трансценденттик абал жалпы эле адамзатка керек болсо катардагы адамга деле таандык абал, психикалык абал. Ошонун бири манасчыга дагы таандык. Манасчы өзү манас айтып жаткандагы учуру бул трансценденттик абалы. Анын ички жан дүйнөсү, анын ой жүгүртүүсү, анын аң сезими бүтүн бойдон ошол абалга дуушар болот. Манасчынын башка өнөрлөр менен же башка касиеттер менен салыштыра келсек, биз билген, биз көргөн, биз түшүнгөн шаман касиетине өтө жакын көрүнүштөрдүн бири. Ошол эле учурда медитация абалындагы адамга өтө жакын. Йога касиети менен алек болгон адамга өтө жакын көрүнүштөрдөн бири болуп, ушу манасчылык дагы эсептелинет. Муну албетте илимий жол менен, илимдин мүмкүнчүлүктөрү менен иликтеп, анан даана божомол түрүндө айтпай, даана мындай бир факты менен белгилеп айтса жакшы болмок. Тилекке каршы мындай илимий изилдөөлөр жүргүзүлө элек. Деги эле манасчынын манас айтып жаткандагы абалы кандай? Анын айтып жаткандагы угуучуларга канчалык таасир этет? Жана угуучунун абалы кандай абалга туш болот? Мына ушул сыяктуу изилдөө иштери бул келечектин биз аныктай турган, жалпы коомчулукка тартуулай турган эмгектердин бири деп эсептейм. Бирок 2011-жылы Тынчтыкты коргоо коомдук фондусу өзгөчө бир долбоор түзүп, ошо долбоордун алкагында манасчынын манас айтып жаткандагы абалы психологиялык абалы, анын айтып жаткандагы учурунда угуучунун абалы кандай болот? Мына ошол эксперименттерди биз жүргүзгөнбүз. Албетте ал мындай бир чоң изилдөө иши болгон эмес. Бул эксперименттер гана, илимий эксперименттер гана. Муну бир нече ирет жүргүзүш керек болчу. Ошол бизде болгон эксперименттердин жыйынтыгы менен айтсак болот. Ошол манас айтып жатканда чын эле манасчынын өзүнүн абалы өзгөчө абалга, аң сезимсиздик абалга дуушар болгондугун аныктадык. Ал эми угуучу дагы ошол жана жогоруда биз айтып кеткендей медитативдик абалга дуушар болгондугун дагы биз аныктадык. Албетте илимдин өзүнүн принциптери бар, усулдары бар. Мындай эксперименттер бир жолу же эки жолу же үч жолу эмес, бир нече ирет аныкталып, бир нече ирет жүргүзүлүш керек. Ошондо гана анын мындай бир нагыз фактылары
мындай бир тартууланат да. Эми эгерде биз турмушка кайрылып, кыргыз элинин жашоосунда, тарыхында манасчы ким болгон? Эмне үчүн биз манасчынын трансценденттик абалына жана анын ооз ыйпаларына кайрылып жатабыз деген суроого жооп алабыз да. Себеби биз билген элибиздин эс тутумунда сакталып калган манасчылардын дээрлик баардыгы манас айтуу менен эле бирге эмчи домчулук, табыпчылык, куучулук, алдына ала айтуучулук же болбосо айтымчылык, жайчылык касиеттерге ээ болгондугун байкадык. Ошол эле биз билген маалыматы кеңири сакталып калган, жазылып калган Сагынбай Орозбаковдун өмүр баянында, анын чыгармачылык өнөр-канасында манас айтып жатканда ооруган мал массалык түрдө ооруган, ылаң тарткан мал массалык түрдө кайра сакайгандыгы тууралуу эл оозунда сакталып калган маалыматтар жазылып алынган. Ошол эле мезгилде ооруп аткан адамды манас айтуу менен жөнгө салып койгондагы маалыматтар кездешет. Кече жакында көз өтүп кеткен Шаабай Азизов белгилүү манасчы, 20-кылымдын соңку жылдарындагы алп манасчылардын бири, колунун ооруп жаткан адамдын колу менен тийгизүүсү менен же болбосо жандап же ухалап койгондугу менен эле анын ооруган жери басылгандыгын биз өз көзүбүз менен көргөнбүз. Ал кезде мен ошол Касым Тыныстанов атындагы Кызыл Көл мамлекеттик университетинде окуп жүргөмүн, филология факультетинде. Ошондо өз көзүм менен көргөн элем. Ал кишинин манас айтып жатып төрөй албай жаткан аялды, келинди, кыйналып жаткан келинди төрөткөндүгү, тиш оору, баш оору деген сыяктуу ооруларды колу менен эле минтип тийгизип койгондугу менен аяктырып койгондугу, боло турган бир нече ай, бир нече жыл алдыда боло турган окуяны алдын ала айтып койгондугун биз мынакей өз көзүбүз менен көрүп, өз кулагыбыз менен угуп, мына силерге дагы ошону өз оозубуз менен айтып жатабыз. Бул болгон реалдуу фактылар. Ал эми элдин эсинде биз көрбөй калган, бирок элдин эсинде сакталып калган манасчылардын чыгармачылык өнөр-канасында мындай окуялар, мындай турмуш эпизоддор абдан кеңири кездешет. Мына белгилүү 20-кылымдын белгилүү манасчысы Мамбет Чокморовдун өзүнүн манасчылыгы менен кошо табыпчылык дагы касиетти бирге ала жүргөндүгү, мына туугандары дагы, ошол айылдын тургундары дагы ошол манасчыны изилдеп барып оозундагы айткан манасын кагазга түшүргөн манас таануучулар дагы баса белгилеп айтып келе жатышат. Ал киши өмүр бою манас айтуу менен табыпчылык дагы касиетти аркылап элге өзүнүн
пайдасын, өзүнүн касиетин, өзүнүн билгенин тартуулап, ооруганды сакайтып, жатканды тургузуп турган касиетке ээ болгон алп манасчылардын бири болгон. Мына ушундай мисалдар Тыныбек Жапый уулуна, Акмат Ырысменде уулуна, Сейдене Молдоке кызына, Каба Атабек уулуна дээрлик бардык манасчыларга таандык экендигин байкасак болот. Алардын чыгармачылык өнөр-канасын, алардын өмүр баянын, анын башкалардын баскан жолун изилдеп жатып, биз ушундай бир тыянакка ойго келдик. Дээрлик манасчылардын бардыгында манасчылыгы менен кошо бирге жана жогоруда биз айтып кеткен касиеттердин баары болбосо дагы бири экиси ар дайым коштоп жүрөт экен. Эгерде андай болбой калганда мүмкүн алар татыктуу деңгээлде ошо биз билгендей манасчылык касиетке ээ болот беле, же манасчы болот беле. Мүмкүн ошол манасчылыгы менен кошо ошол жана биз айтып кеткен касиеттер чогуу келип, анан баягы эр шаркак 2-3 касиет бир адамда орун алып, анын жан дүйнөсүнөн орун алып, анан сыртка чыгып, коомчулукка, элге тартууланып тургандыр. Мына бул мисал биз жогоруда айтып кеткен жана трансценденттик дегенибиздин себеби да ушунда. Манасчынын бардык адамдардын колунан келе албай турган, кыла албай турган өзгөчө касиеттерге ээ болгондугу жана манас айтып жаткандагы мезгилде анын өзгөчө абалга туш болгондугу, мына анын трансценденттик касиетке, трансценденттик озуйпага ээ болгондугун далилдеп жатат. Бул мисал, бул биздин кыргыз элинин манасчыларына таандык мисал. Башка биздин тектеш элдердин айтуучулардын практикасында дагы кездешет. Ошол эле Алтай элинин белгилүү айтуучусу, Алтай тилинде айтуучусун кайчы дейт. Мына ошол белгилүү кайчысы Алексей Калкин деген айтуучусу дагы мына ушундай касиетке ээ болгон. Анын учурунда изилдеп, анын үйүндө ошол айтканын жазып, кагазга түшүргөн белгилүү Алтай Орусия этнографы Елизавета Ямаева деген этнограф, профессор, мына ушул Калкиндин жанында отуруп, жанында жүрүп, конуп түнөп, чогуу жашап, үйлөөсүнүн бирден бир мүчөсү катарында, кызы катарында, карындашы катарында жашап жүрүп, ошол Калкиндин турмушун көрүп, анан өзүнүн эмгегин жаратып, анан коомчулукка тартуулап жатат. Ошол эмгегинде айтат, Калкин күнү кур эмес адам кабыл алат дейт. Ал эл кыдырып кай айткандыгы, кайчылыгын аркалагандыгы бул бир башка дейт. Анан үйүнө үзүл кесилде эмес, тынбай элдин келиши ар кандай маселелер менен, ар кандай көйгөйлөрү менен, бирөөнүн жылкысы жоголду, бирөөнүн баласы ооруп жатат, бирөө төрөй албай жатат, же болбосо бирөө балалуу боло албай жүрөт, бала көрө албай жүрөт,
же болбосо үйлөнө албай жүрөт, же турмушка чыга албай жатат деген сыяктуу турмушта, адамдын турмушунда кездешкен дээрлик баардык көйгөйлөрү менен ошол Алексей Калкинге кайрылып, анан ошону жөнгө салып, тууралап, анан оң чечип бергендиги менен Калкин кайчы эле эмес, айтуучу эле катары эмес, Алтайдын чыгаан табыпчысы катары дагы ал киши өзүн шаман катары дагы эсептеген. Ал кишинин өзүнөн сураганда дагы мен кайчылыктан биринчи кезекте бакшылыгымды, шамандыгымды коем дейт да, биринчиликке. Мына ошол бир адамда бакшылык өнөрдүн жана айтуучулук өнөрдүн жашап эри шаркак эркин коомдо орун алып жашап келе жаткандыгы бул кечээки эле ошо Калкиндин, кечээки эле мына көзөткөн Шаабай Азизовдун мисалында айтсак болот.